Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, ютуб көрүүчүлөр! Бүгүн 25-апрель 2021-жыл, Сокулук мал базарындабыз. Сиздер менен тоок жакта тартып көргөзмөкчүмүн. Кимдики экен бул? Канчадан сурап атасыз? 1,5 миң сомдон экен. Мына короздор жана брама деген порода булар, э, брамалар. Мына 1,5 миң сом. Жакшы. Байке, канчадан экен булар? 220. Канча айлык булар? 2 ай. 2 айлыктар, 220 000 сом. Чөжө, обычный домашний булар, а? Домашние, несушки, простые. Простой. Породы нету. Обычныйлар, 220 сом, 2 айлык. Жакшы. Почем курочки? Так. Нет, да. 2600 отдам. Сколько цыплят? 16, недельные, полубрама. Полубрама 16, чөжөсү Курочка с цыплятами. 2600. Этот, недельные. Өзүм алып. Ровно недельные. Окончательно за сколько? Вы скажите. 2600ка берейин атам. За сколько? Пошли. Короздар канча бул? Корозбу? 1700, миң. Брама булар, э? Белки, брама кохти, кох. Кохти не кох. 1700 дейт. Канча экен жумуртка? Жумуртка аз тууптур да. Волка пошел. Он незаметно. 700дөн дейт. Голубя. Азыр тууп тур. Канчадан тооктор, эже? Корозу баары канчадан? 600, 600дөн дейт. Так, мыналар. Ассалому алейкум, канчадан бар? 350. Баягы этке да бар, э? Канча айлык азыр? 25 күндүк. Эмне деген порода эле булар? Коп 500. Топ 500. Коп. Топ 500. Коп 500. Топ 500 деген порода мына. Жакшы. Булар канчадан? 100төн. 140 сом. Булар канча, бир жумалыкпы? Бир жумада бул. 6 күн, 140 сом. Канча сурап атасыз? 400 отур, бакканда эми. Эмне деген порода бул? Бул ошо коп 500 немеси да, бирок бул арбор айкрас деген порода. Айбор аркрас. Арбор айкрас. Арбор аркрас. Точно эле коп 500тун бирөө да, эмеси да. Топ 500. Булар эткеби, кандай? Эт багытында да. Э, эт багытында. Домашний баксаң, бул эле туйт негизи, 6 айдан кийин туй болот. Бирок мына Туйбу? тууганда жанагындай эки сарысы бар, жумуртка туйт да. Жакшы. Чоң жумурткалар бар го. Жакшы. Ассалому алейкум, эмне деген порода булар? Тетиги несушкалардын эле короздору да. Несушкалардын короздору. Канчадан сурап атасыз? 120. 120 сом. Канча айлык бул же күндүк? 3 күн. 2 ай 3 күндүк, 120 000. Порода несушкалардын эле короздору, э, несушка деп коет да эми. Жакшы. Чөжө ача турган аппараттар жок окшойт. Ассалому алейкум, кара тооктор канчадан бул же короздорбу? Короздор. Баары короз. Канчадан сурап атасыз? 2,5 миңден. 2,5 миңден, э? Эмне деген порода бул? Кокинхин. Жакшы, 2,5 миң сомдон экен. Чоң чоң капкара короздар экен. Ютубка. О, айтып коюңуз номериңизди. 559. 0559. 16. 16. 83. 83. 07. 07. Жумурткалары да бар, 100 сомдон. Ушулар жумурткалары да бар, э, 100 сомдон. Жакшы, караңыздар. 2,5 миң. 2,5 миң сом дейт. Ассалому алейкум. Канчадан экен бул? Бир үчтүгү 500 сом дейт. Что за порода? Павлина? Павлина дейт. А булчу? Ваш? Канча? 500. 500 сом дейт. А этот? А это не знаю. Не ваши, да? Ушли. Билбейбиз дейт кимдики экен. 500дөн экен эми. Көгүчкөндөр. 500 берсеңиз. Жок, тигилер 500дөн экен дейт. Канчадан экен булар? Э, байке. 350. 350. Домашний, э? Обычный. 3,5 айлыктар 5 350, 3,5 ай. Обычный, домашний. Чөжөлөр. Жакшы. Анайке. Чөжө базар. Канчадан сурап атасыз? 120. Сколько им? Домашний, 1,5 месяца. 1,5 айлык. Что за порода? Домашний. Домашний чөжөлөр экен. 120 сом. Жакшы. Мына жак тартайын. 1,5 миң 600 сом. Бурама. О, дакан канча? Дакан 2200. 2200 дейт. Мынакей. Дакан короз. Ол эмес, таза. Мынакей. Чөжөлөр. Колго алып, бизди коюп көрсөң бизде. Чөжөлөр канча? Ассалому алейкум. 300 сомдон. 300 сом. Канча күндүк бар? 14 күндүк. 14. Эмне деген порода? Бурама. Мына. Бурама. Мына. Алда дакандар. Дакан аралаш бурамалар мындай сүрөттөгү, мына караңыздар. 300 сом дейт. Булар канчадан? Булар 300, а? Мынакей. Бурама дейт. Буттары жүндүү болот мындай. 300 сомдон. 300 сомдон. Олардын балдары? Көк короздун баласы мына. Мына. Сүрөттө жылтырап жакшы көрүнбөйт экен да мындай. Мынакей. Караңыздар. Что, сколько стоит это? Булар жоош болот. Үйүңүздүн алдында эле жетет. Сапсары башкача экен му? Каз. Так, жакшы, жакшы. Канча экен короз? 1200. 1200. Чоң короз экен мындай. 4,5 месяца начинает биться. 1200 сом. Обычный короз сурап алып. Чөжөлөр канчадан? По 100 отдам. Алсаңыз, последний 27 штук. 100 сомдон берем дейт. Да. Эмне деген порода? Домашний, жумурткасы домашний, инкубатор чыгарат да. Канча күндүктөр бар? Бир ай болду. Бир ай 3 күн. Бир ай 3 күндүктөр. Дарыланган, витамин, антибиотик, баарын алган. Эч. Жакшы. Алып келин, последний 27 штук осталось. Мен YouTube'га тартам, видео тартам. Булар канчадан? 120. 120. 120 миң сом. Сом. Миң эмес, сом. Саламатсызбы? Эмненин жумурткасы? Өндүктүн жумурткасы. Мына. Сурагандар бар эле. Балапаны мына. Өндүктүн балапаны мына. Кавказский бронзовый деген порода. Кавказский бронзовый порода экен. Канчадан эми булар? 350. Чөжөлөр 350, э? А жумурткачы? 100. Так. Сиз телефон номериңизди айтыңыз мага эми. 0700 0700 13 13 17 05 17 07 а 07 05. 05. Ушул жумурткалар эжеде бар экен, мына өндүктүн жумуртка чөжөлөрү. Дагы бар да сизде үйдө? Басып 4 күндөн чыгарат. Жакшы. Караңыздар. Мынакей. 100 сомдон дейт мына жумуртка. Канча сурап атасыз, байке? 1800дөн. 1800. Корозу канча? Короздор бүт. Төртөөдүн корозу экен, а? Арыгыраак. Карап, жакшы. 1800дөн дейт мына. Канча чыгат, байке? Кило? 8 кило. 8,5 чыгат экен. 8,5. Канча сурап атасыз? Бул ташкентский черный принцтен 5,5 сурап атам. Ташкентский черный принц деген порода, 5,5 миң сом. Ташкентский черный принц. Жакшы, жакшы. Опа, мына бияка келдик. Тайган канча экен, тайган? 10, байке. 10. Канча айлык, жаш кандай мунун? Жаш 1 жаш 3 ай. Эркек, ургачы? Эркек экен, а? 10 000 сом. 1 жаш 3 ай дедиңиз, а? Чөөгө түшкөн. Чөөгө түшкөн. Жакшы. Мен аргындашкан. Хаски канча? Ашкан эмес, байке, чистый. 5000. 5000. Хаскилердин көзү үстүндө болот, а? Бирөө башка, бирөө башка. Карап койчу, аты эмне мунун? Мынакей. Күндө жакшы көрүнбөйт экен. Тайган ит керек болсо. Жакшы. Тиштей деген ал. Ассалому алейкум. Канча сурап атасыз? 2000ден. 1800. Ай 1800 бул да. Канча эти бар бул энди? Примерно. Билбейсиздер, э? Жакшы. Канчадан, байке? Курочки полторы, петушки две. Короздар 2000, тооктор 1500. Не деген порода бул? Кох, кохинхин. Кохинхин деген порода экен. Караңыздар. Это брама. Брама. Это что стоит? Какая цена? 2000, 1500. Брама деген порода. Жакшы. Чыкыра канча жибер? 120дан экен. 100. Бул 100. Бул 120. Не деген порода бул? 120, это. Домашний балапан токтор. Домашний. Жакшы. Так. Шүжө чыгарган баягылар жок, чыкпаптыр. Индик канча экен? 4000 сом. Жакшы. Кормилак дейт. Жаш музоолорго сүт, сухой молоко. Кормилак. Ордосун билбейбиз, атабыз менен сүйлөшүп эле, атабыз кармайт да, биз жөн эле. Жакандары канчадан сурап аласыз? Канча айлык бул? Үчөөнү 2000ге беребиз. Үчөөнү 2000. Канча айлык чөжү? 1,5 ай. 1,5? 1,5 айлык. Чөжөлөр жакан 800дөн. Жакшы. Сур чөжө ачкан аппарат жок, чыкпаптыр. Сокулук мал базарыга. Канчадан бул чөжөлөр? 85. Обычный домашний. Канча күндүктөр булар? 1 айлыктар. Жакшы. Буларды тарттык. Сиздер менен видеону аяктайм. Достор, видео жакса лайк, болсо комментарийде калтырыңыздар. Сиздер менен коштошом. Каналды катталганды унутпаңыздар. Канча экен бул үндүк? Алыныптыр булар.